Саламатсыздарбы, сиздер менен кайрадан кыргыз тили сабагынан жолугуп жатабыз. Бүгүнкү өтө турган темабыз татаал сүйлөм деп аталат. Бул татаал сүйлөмдү айтардан мурун, муну талкуулоодон мурун биз сүйлөм деген эмне деген маселеге токтолуп өтөт экенбиз. Бул мурунку сабактарда эсиңиздерде болсо, сүйлөм деген сүйлөмдүн изилдөө объектиси, анын түзүлүшү, анын түрлөрү жөнүндө токтолуп кеткенбиз. Сүйлөм дегенибиз негизи адам оюн бирөөгө айтарда, бирөөгө айтып билдирерде оюбуз сөз тизмектеринен жана сөз айкаштарынан турарын билебиз да. Ошол сөз тизмектери, сөз айкаштары биригип келип адамдын оюн билдирет экен. Мисалы, күз келди, жаз келди, айлана жашыл ыраңга боёло баштады дей турган болсок, бул бир ойду билгизип атат. Бул сүйлөм. Башкача айтканда сүйлөм деген бүткөн айрым ойду билдирип, бир нече сөздөн туруп бир маанине билдирсе сүйлөм деп аталарын билебиз. Ал эми бүгүнкү темабызда болсо ошол сүйлөмдүн татаал сүйлөмдүн түрлөрү жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Татаал сүйлөм дегенибиз жогоруда айтып өткөндөй бул бир нече сүйлөмдөрдөн же болбосо татаал сүйлөмдүн курамындагы жөнөкөй сүйлөмдөрдөн турат экен. Ошол жөнөкөй сүйлөмдөр бири бири менен маанилик жактан бири бири менен байланышат экен. Маанилик жактан жана грамматикалык жактан байланышат экен. Бул сүйлөмгө көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар. Эшик дагы ачылды. Үйгө зарыл менен касейин кирди деген сүйлөмгө көңүл бурсаңыздар. Бул сүйлөм эки жөнөкөй, бул сүйлөмдүн тутумунда эки жөнөкөй сүйлөмдөн турду. Биринчи сүйлөм эшик дагы ачылды деген бул биринчи сүйлөм. Ал эми үйгө зарыл менен касейин кирди деген бул экинчи сүйлөм. Башкача айтканда татаал сүйлөм, татаал сүйлөмдүн курамын эки жөнөкөй сүйлөмдөн турат экен. Курамын тутумунда, башкача айтканда бул сүйлөмдүн тутумунда эки жөнөкөй сүйлөм турду. Биринчи сүйлөмүбүз эшик дагы ачылды, экинчиси үйгө зарыл менен касейин кирди десек болот экен. Ал эми экинчи учурун карап көрсөңүздөр, биз кетсек эл журт бар, өсбөгөн жериңдесиң. Бул сүйлөмгө көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар. Бул биринчи сүйлөм биз кетсек, экинчи сүйлөм эл журт бар, үчүнчүсү өсбөгөн жериңдесиң. Татаал сүйлөмдүн бул өзгөчөлүгү бул маанилик жактан жана грамматикалык жактан тутумундагы сүйлөмдөр бири бири менен байланышат экен. Карап көрсөңүздөр, биринчи сүйлөм жанагы биз кетсек эл журт бар, эл журт өсбөгөн жериңдесиң деп бирөөгө кайрылып айтып атат да, бир тутумундагы жөнөкөй сүйлөм бул маанилик жактан байланышып атат. Бул биринчи учурун карап көрсөңүздөр, эшик дагы ачылды. Эгерде тутумундагы биринчи сүйлөмдү алып, экинчи сүйлөмдү алып сала турган болсок, эшик ачылды деген сүйлөм калып калат да, бул үйгө зарыл менен касейин кирди деген экинчи сүйлөмдү алып сала турган болсок, бул биринчи сүйлөмдү өзүнчө маани бере берет экен. Же болбосо эшик дагы ачылдыгын алып салып, үйгө зарыл менен касейин кирди деген сүйлөмдү эле койсок, бул биринчи сүйлөмдү алып салсак, бул өзүнчө дагы эле маани бере берет экен да. Бул эмне деген сөз? Анткени бул сүйлөмдүн тутумундагы биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөм маанилик жактан байланышты. Бул грамматикалык жактан да сүйлөмдөр бири бири менен байланышат экен. Муну менен эмнени айталы деп атабыз? Мында грамматикалык жактан кандай байланыш атат? Ушуга көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар да, мисалы эшик дагы ачылды. Эшик эмне болду? Ачылды. Баяндоочу. Эшик эмне ачылды? Эшик ачылды дейт. Демек булар тутумундагы сүйлөмдөр бири бири менен грамматикалык жактан байланышып атат. Бул жерде башкача айтканда ар бир сүйлөмдүн баш мүчөлөрү бар экен. Бул жерде ээ жана баяндоочу. Зарыл менен касейин ээси кирди баяндоочу. Бул грамматикалык жактан байланышты дегенге кирет экен. Ал эми экинчи сүйлөмгө көңүлүңөрдү бурсаңар да, биз кетсек эл журт бар, өсөнгөн жериңдесиң дейт. Бул тетирсинче мында бул сүйлөмдөр бири бири менен багынбай өзүнчө турганда өзүнчө маани берип атат. Бири бирине көз карандысыз болуп атышат бул биринчи сүйлөмдө. А экинчи сүйлөмдө болсо биринчи сүйлөмдү алып салсак кандайдыр бир мааниси кемип калып атат. Башкача супсагыраак ой болуп калып атат. Же болбосо аяктагысын алып салсак мындай бир ой бүтпөй калып атат да, а татаал сүйлөмдө башталган ойду бир башталган ой улам улам уланып отуруп бир натыйжа болот. Натыйжанын жыйынтыгы болот экен. Ошол жыйынтыкталып отуруп анан бир татаал сүйлөмдү түзөт экен. Карап көрсөңүздөр, биз кетсек
ел журт бар, өз өңгөн жериңдесің. Же биринчи сүйлөмдү, же акыркы сүйлөмдү алып салсак, бир кандайдыр ой бүтпөй калат экен, ойдо башталбай калат экен. Башкача айтканда, бул сүйлөм бири-бирине багынынкы абалда болот. Биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөм бири-бирине багынынкы абалда, бири-бирине көз каранды болот. Бул учурду биз татаал сүйлөмдүн түрлөрүнө келип такайткенбиз да, татаал сүйлөмдөр, башкача айтканда, бул татаал сүйлөмдөр негизинен багынынкы байланыштагы татаал сүйлөм, анан тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр деп экиге бөлүнөт экен. Бул тең байланыштагы татаал сүйлөмдү биз мындай жалпы түрүндө түшүндүрүп айттык да, биринчи сүйлөмдө түшүндүрүп айттык. Башкача айтканда, биринчи сүйлөмдөгү бул татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири-бири менен мындай биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөм мындай бири-бирине көз карандысыз болду, тең байланышта болду. Ал эми экинчи сүйлөмдө жыйынтык чыгарып көрсөңөр да, экинчи сүйлөмдө булар бири-бири менен багынынкы абалда болду, бири-бири менен байланышты. Эгерде биринчи сүйлөмдү алып салсак, же болбосо акыркы сүйлөмдү алып салсак, маани жактан байланышпай калат да, бул сүйлөм бир башкача супсагыраак болуп калат. Мисал келтирип көрсөк, мындай деп атат да, татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири-биринин кырдаалын, мезгилин, себебин, максатын, ордун жана башка учурларын көрсөтпөй, мааниси жана грамматикалык жактан бири-бирине баш ийбей, өз ара тең укукта болушу мүмкүн деп атат. Мисалы, устакана кереметтенет, туш-тушка ширенди бүркүлөт. Мында жөнөкөй сүйлөмдөр бири-бирине көз каранды болгон жок, өз ара тең мааниде колдонулду. Кээ бир учурда жөнөкөй сүйлөмдөрдүн бири айтылуучу ойдун натыйжасын көрсөтсө, экинчи ошол натыйжанын чыгышына байланыштуу болгон ар түрдүү кырдаалды билдирет. Башкача айтканда, биринчи экинчисине багынып, ага көз каранды болуп турат. Мисалы, мен барганда айтыке башын жөлөп отурган экен. Айтыке башын жөлөп отурган экен деген жөнөкөй сүйлөм ойдун натыйжасын билгизди. Мен барганда деген сүйлөм качан деген суроого жооп берип, анын натыйжасын, мезгилин көрсөттү да, айтыке башын жөлөп отурган экен деген сүйлөмгө багынды. Татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр интонация жана байламталар аркылуу жана мүчөлөр аркылуу, кээ бир мүчөлөр аркылуу бири-бири менен байланышат экен. Бул интонация дегенибиз эмне? Интонация дегенибиз сүйлөм бүткөндө, же болсо сүйлөмдүн ортосунда бир кандайдыр бир тыным бой пайда болгондо ага үтүр белгиси коюлат экен, же болсо чекит коюлат экен. Муну биз интонация деп айтат экенбиз. Мисалы, досу көптү жоо албайт, акыл көптү доо албайт. Көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт. Мында ар бир тутумунун ушул сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдүн ортосун, башкача айтканда биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөмдүн ортосун үтүр белгиси менен ажыратып атабыз. Же башкача айтканда, бул татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири-бири менен интонация аркылуу байланышты десек болот экен. Экинчи учурун карап өтөлү. Бул татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байламталар да байланыштырат экен. Кандай байламталар? Ары, жана, да, дагы, бирок, ал эми, а, ошентсе да, ошондой болсо да, анткени менен, же болбосо, себеби ошондуктан. Эми байламталарды катыштырып сүйлөмдөр түзүп көрсөк. Айылда анча деле жакын туугандарым жок. Бирок эл деген тууганым элден чоң тууган болбойт. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынан үзүндү да. Айылда анча деле жакын туугандарым жок. Бирок эл деген тууган элден чоң тууган болбойт. Экинчи мисалга көңүлүңөрдү бургула. Күн төбөдөн эч ак ооса да, анын ысыгы али кайта элек. Көрдүңөрбү? Оосо да, да деген байламта менен биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөм тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири-бири менен байланышып жатат. Дагы бир мисалга көңүлүңөрдү бургула. Шаймерден бир киши, а биз көппүз. Көрдүңөрбү? Шаймерден бир киши, а биз көппүз дейт. А деген байламта менен эки сүйлөм бири-бири менен байланышат. Аке, койлор өз үрктүбү же карышкыр тийдиби? Дагы бир жолу кайталайм. Аке, койлор өз үрктүбү же карышкыр тийдиби?
мында татал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр же деген байламта менен байланышып жатат. Үчүнчү бир учуру бар. Биринчи учуру интонация аркылуу байланышты, экинчи учуру байламталар менен байланышты, үчүнчү учуру болсо мүчөлөр аркылуу байланышат. Кайсы мүчөлөр дегенде чакчылдын мүчөлөрү бар. Ып, бай, а, ый, ганы, ганча, гыча, майынча, майын. Атам устаканадан кайтканча, биринчи сүйлөм бүттү, садык акемдин катына жооп жаздым дейт. Көрүңөр, бул жерде кайтканча деген сөздө канча, канча деген чакчылдын мүчөсү уланат. Экинчи мисалга көңүлүңөрдү бурсаңар. Ошол жылы күн жаанчыл болуп, каршкыр күч алды. Бул тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдү чакчылдын ып мүчөсүнүн өзгөргөн түрү болуп деген бол унгусу уп деген мүчө бул эки сүйлөмдү байланыштырып жатат. Бул чакчыл мүчөлөрдөн бөлөк атоштуктун мүчө жалганган жөндөмө мүчөлөр же болбосо жандоштордон кийин, чейин, дээре, соң, мурун, замат, үчүн, сайын бери кошулуп айтылуу аркылуу айтылат. Баккан малым өскөн сайын малчылардын арасында кадырым көтөрүлдү деп атат. Баккан малым өскөн сайын малчылардын арасында кадырым көтөрүлдү деп атат. Бул жерде сайын деген жандоштун жардамы аркылуу тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөм бири-бири менен байланышып жатат. Ал кайра ырдаганда мен сүйүнүп кеттим дейт. Ырдаганда деген сөзгө бул ганда деген атоштуктун мүчөсү уланып, биринчи сүйлөм менен экинчи жөнөкөй сүйлөм бири-бири менен байланышып жатат. Башкача айтканда, бул чакчылдын мүчөлөрү аркылуу жана атоштуктун мүчөлөрү аркылуу булар тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири-бири менен байланышат экен. Үчүнчү бир учурун карап көрсөк, шарттуу ыңгайдын саа мүчөсү аркылуу да байланышат экен. Мисалга келтирип көрсөк, алты санын соо болсо, бекер карап жатпагын. Көрдүңөрбү? Өзүңүздөр байкагандай болсо дегеним бол буйрук этиш, анан шарттуу ыңгайдын саа мүчөсү уланып болсо деген сөз менен биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөм байланышып жатат. Атың жаман болсо да акылың ойго сактагын дейт. Токтогул, улуу токтогулдун акындын эме кылкен ырынан мисал келтирип атабыз да. Шарттуу ыңгайдын саа мүчөсү уланып эки сүйлөм, эки жөнөкөй сүйлөм бири-бири менен байланышып жатат. Демек жөнөкөй сүйлөмдөрдүн берген маанисине карай жана түзүлүшүнө карай, грамматикалык байланышына карай бул татаал сүйлөмдөр тең байланыштагы татаал сүйлөм жана багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм деп экиге бөлүнөт экен. Тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр бири-бири менен биринчи сүйлөмдөгөй менен экинчи сүйлөмдөгөй бири-бири менен көз карандысыз болот экен. Бири-бири менен байланышпайт экен, тең байланыштуу болот экен. Ошон үчүн булар тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр деп аталат экен дагы, ал эми бири-бирине багыныңкы абалда болгон. Эки сүйлөм, эки тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири-бирине багыныңкы абалда, көз каранды абалда болгондо багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм болуп бөлүнүшөт экен. Татаал сүйлөмдүн бири-бири менен тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдүн бири-бири менен грамматикалык жактан байланышын жана маанилик жактан байланышын айтып өттүк. Ошентип баардык ушул жогоруда айтылгандардын баардыгын бириктирип отуруп сабагыбыздын аягында мынтип жыйынтык чыгарсак болот экен да. Татаал сүйлөм, татаал сүйлөм берген маанисине карай, түзүлүшүнө карай бул эки чоң топко бөлүп жүрөбүз. Тең байланыштагы татаал сүйлөм жана багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм деп. Үчүнчү бир чоң тобунда айтып жүрүшөт аралаш татаал сүйлөм деп. Бул тең байланыштагы татаал сүйлөмдү биз жогоруда айтып өттүк. Биринчи сүйлөмдөгү биринчи сүйлөмдөгү тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири-бири менен тең байланышта болот, бири-бири менен көз карандысыз байланышта болот деп айттык. Ал эми багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөр болсо, биринчи сүйлөмдөгү башталган ой экинчи сүйлөмдө да уланып, үчүнчү бир сүйлөмдө ошонун натыйжасы берилиши мүмкүн экен да. Булар бири-бири менен жанагыдай интонация байламталар аркылуу жана мүчөлөр аркылуу бири-бири менен байланышарын дагы билдик бүгүнкү сабактан. Ошентип
бүгүнкү татаал сүйлөм жөнүндөгү татаал сүйлөмдүн бөлүнүшү, тең байланыштагы татаал сүйлөм жана багынынкы байланыштагы татаал сүйлөм үчүнчү бир чоң бөлүмү болгон аралаш татаал сүйлөмдөр жөнүндө жалпы бөлүнөт экен. Эми ар бири жөнүндө тең байланыштагы татаал сүйлөм, багынынкы байланыштагы татаал сүйлөм, алардын түзүлүштөрү, алардын грамматикалык аткарган кызматтары, синтаксистик кызматтары жөнүндө бир кийинки сабактарыбызда сөздү улантабыз. Бул абдан чоң тема. Мына балдар, сабагыбызды жыйынтыктап жатып, бул татаал сүйлөм деген жөнөкөй бир саат менен гана түшүндүрө турган тема эмес. Бул татаал сүйлөмдүн түрлөрү жөнүндө, анын грамматикалык байланыштары жөнүндө, анын түзүлүшү жөнүндө кийинки сабактарыбызда да улантып кетебиз. Бүгүн ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Кийинки жолу жолугушкучакты саламатта туруңуздар.